Сайкал Кабылова урматтап турса, ошончолук адам алдыга жылат. Ырчы кыз Сайкал Кабылова колдоо көрсөткөн инсандар керектиги тууралуу пикир жазды. Биздин курчап турган инсандар бизге колдоо көргөзүп, бөпөлөп, сыйлап, урматтап турса, ошончолук адам алдыга карай жылат экен. Эгер тескерисинче болсо, анда адамга кыйынчылык жаралып, оор түйшүк тартат экен деген пикирин бөлүштү ырчы. Буга чейин Алма Медиа каналына жүктөлгөн ырчынын «Мен сизди унутушум керек эле» деп аталган ырын кыска аралыкта 1 200 000 көрүүчү көрдү. Маалымат булагы: Заман.kg. Анжелика 24 саат бою иштей турган салон ачууда. Анжелика 24 саат бою иштеген сулуулук салонун ачканы турат. «Кудайдын жардамы менен өзүмө өзүм туулган күнүмө белек даярдап жатам», — деген ырчы, бизнесвумен Анжелика Кайратовна социалдык тармактагы баракчасына жаңы «Лика Бьюти Бар 24» аталышындагы баракча каттап, ачылуу аземине даярдалып жаткан сүрөт, видеолорду киргизүүдө. Ачыла турган сулуулук жаратуучу салон жуманын ар күнү 24 саат бою иштей турганын баракчадан көрүүгө болот. Ачылыш аземи ырчынын туулган күнүнө, 12-июнга белгиленген. Эскерте кетсек, талыкпай эмгек кылып, ийгиликтерди багындырып келген Анжелика мындан 12 жыл мурун «Айым Стайл» сулуулук салонун ачкан. Маалымат булагы: Барометр.kg.